Ооба, бул жер дагы кеткен да. Бул жер дагы кетип. Мэрияны канча жолу айттык, бир да келип, бирөө келип бир кабар алып койгон жок. Биз мындай көз карашы сыртта эле болуп калсабыз да биз. Bizde adı arık yok, kar bulganda da. Şeyli üylerine girer. Erten ele yağmur başlar. Ал жерден бардыгын көрчү сунуштарды берсе, 27-жылдар бюджетке сунуш калып. Манас шаарындагы Дача тилкесинин Бараталы Жолотай көчөсүнүн жашоочулары жол жана суу маселесин улам кабатыр. Айтымдарында көчөдө жан суусун алгыруучу латоктор жок. Натыйжада суу жолго топтолуп, жерге сиңүүдө. Мындан улам айрым үйлөрдүн пайда болуна жана дубалдарына залакасы тийип, жаракалар пайда болгон. Мурун өзү бул жерде биз сатып алганбыз да бул үйдүчү. Бул жактан өтө жактан келип, бул жерге суу топтолуп кичине жаракасы бар эле. Анан быйыл болсо, мына жолу чөккөндөн кийин биздин кошунабыздын тушундагы, үйүнүн тушундагы жол чөгүп кетип, анан ошол жерге сырттан келген агынды суулар, саркын суулар, жанакы жамгырдан кийинки, жаан-чачындан кийинки суулар келип ошол жерге баягы ичине кире берип жол таштады да. Андан кийин эле ошо биздин үйүбүздүн да жаракасы чоңоюп кетти. Үйдө түндү жатсаң кадимкидей чытыр деп мындай потолоктор байкалат да. Başerden yorulup gitti. Bana ahval görüyorsunuz. Bana tuvaletlerim düşüp giteye deyip durup da. Kasip olan yorulup gitti. Yerler diyem yoruldu. Bütmegen üy, kurulmagan üy bu yam yorulup gitti. Suudu maşine masıdan boldu da şu. Benim özüm yalnızım, kızım var, 3 balası ben şu ettim. Bana maşetler gider. Bana üy geçirin, üy içini yem körseniz ahval görəsin bana. Az yaşamadınız mı bu жерде? Endi kanaka bana страшный da. Kışlık uyum şuydu özü. Bana ahvalımda yüreğimde stentim var men, tem böyle. Маселе муну менен эле бүтпөйт. Жаан-чачындан түшкөн суу жолдун ар кайсы жерине топтолуп, айрым бөлүктөрүн бузуп кеткен. Унаалардын жүрүүсү да кыйындаганын жашоочулар айтышат. Ал эми көчөгө тартылган суу түтүктөрү да эскирип, жаңылоого муктаж. Тургундардын айтымында көйгөйлөр чечилбей келе жаткандан улам инфраструктуралык маселелер улам көбөйүүдө. Kanalın katta turubasını almasınız gerek. Bu görünen yerden cırtılıp, 2 gün su olsa 3 gün yok bolup, şunda kınalı otağız. İkinci oturutta buna o yolumuz. Uçu suyun kesefesi zaman oturup gitti bana. Körük traslar. Aldığı yol oturup gitti. Bunda yerden 3 ta 4 ta yerde var. Бул көчөнүн бизге орчундуу эле көйгөйү ушул жол негизинен буга чейин каралыла турган жолдор эле. Азыр мэриянын мындай көз карашы алыстап айтабы же негедир ал көчөгө болгон багыт болуп кеттиби, бизге лоток зарык. Суу багытына жол жок биздечи. Бул жактан келген 2-3 көчөнүн суусу өдө жактан түшөт, ушул көчө менен агат. Бул көчөдө суунун багыты жок, кайсыл жакка чыгып кеткенгечи. Ошондон эл залал тартып атат, жол залал тартып атат, мынтип жолдор чөгүп, үйлөр жарылып, нерде эле мен билгенден бир 6-7 үй жарылды. Же бир мэриядан бирөө келип кабар алып койгон жок, же бир МЧСтен бирөө келип кабар алып койгон жок. Бизге эң зарыгы жолдун 2 бетине лоток коюп берсин. 2 бетине. Жанагы наркы көчөдөгү чоң арыктын лотогунан эмес, мындай чоң лотоктор бар го, как обычный шаардагы. Ошондойдон коюп берсин бизгечи. Тургундар жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө кайрылып, көйгөйлөрдү кезектеги убада менен эмес иш жүзүндө чечип берүүнү талап кылууда. Жергиликтүү бийликтин маалыматына караганда, жолдун бузулган жерлерин жамоо аракети көрүлөт. Бирок көчөгө лоток орнотуу жана суу түтүктөрүн жаңылоо иштери быйылкы бюджетке планга кирбей калган. УГДны чакырып, биз мэриянын астына жол чарба ишканасын чакырып түштөн тапшырманы берем. Жакын күндөрү асфальт чөккөн жерлерин кайра засыпка кылып, кайра калыбына келтиребиз. Ал эми лоток боюнча лоток мына быйылкы жылга кирген эмес, ал жак көчөгө лоток орнотуу иштери кирген эмес. Бирок мына азыр макулдашып атабыз, кийинки 27-жылдын титулдук тизмесине киргизебиз, буюрса лотокту орнотобуз. Ошентип, тургундардын бүгүнкү талабы жолду убактылуу жамап коюу эмес, көйгөйдүн себебин жоюу. Анткени жаан жааган сайын суу кайра жолго топтолуп, үйлөргө коркунуч жарата берсе, кийинки жылга калган план бүгүнкү көйгөйдү чечпейт. Дастан Осмонов, Замирбек Тойчубаев, Регион.